Ошондуктан, достор. 2025-жылдын 2-октябрында Бүткүл дүйнөлүк архитекторлор күнүнө карата Ош технологиялык университетинин гуманитардык технологиялык колледжинде волейбол боюнча спорттук мелдеш уюштурулду. Иш чараны курулуш предметтик циклдик бирикмеси демилгелеген. Мелдешти колледждин директору Саадалов Төлөнбай ачып берип, катышуучуларды кесиптик майрамы менен куттуктап, окууларына жана спорттук мелдеште ийгиликтерди каалады. Ошого байланыштуу мен сиздерди баардыгыңыздарды бүгүнкү иш чаранын аты менен, 6сында боло турган кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Ошондой эле курулуш предметтик циклдик бирикмесинин башчысы Кансулуу Кулматова сөз сүйлөп, болочок архитекторлорду жана куруучуларды кесиптик майрамы менен куттуктап, мелдеште мыкты оюн көрсөтүүгө дем берип, ийгилик каалады. Спорттук иш чарага архитектура жана курулуш багытындагы студенттер катышып, достук оюнун көрсөтүштү жана күч сынашты. Мелдештин жыйынтыгында жеңүүчү болгон командаларга баалуу белектер тапшырылды.